Так, эми биз могу төртүнчү кадамга келдик. Рубиктин кубиктерин толуктоо алгоритми морекей, мынакей, мону көрүп атасыңарбы? Так, ошон үчүн биринчи мындай карайбыз: баарыбыздын, биздин бурчтарыбыз толукталган, баардыгы туура ордунда турат. Андан кийин кээде момундай толук болуп калат, ошондо ушуну артка алабыз. Эгерде бул ушундай жок болсо, баардык жактан баштай берсеңиз болот, бирок момундай болуп калса, ушуну артка алып туруп, анан могул алгоритмди киргизебиз. Мисалы үчүн, так, кеттик: F, F, U, мына L, бул L, left, right inverted, кайра F, F, left inverted, right, up, анан F, F. Мынакей, карап көргүлө. Эми мындай карасаңар, эч нерсе өзгөргөндөй болушу мүмкүн, бирок боолар жылды, жылды. Кайра жашыл артка, кайра эле ошону киргизебиз. Эми точно, буюрса, мунун баары толуктайт. Мына F, F, U, L, right inverted, кайра F, F, left inverted, right, up, анан F, F. Мынакей, ошону менен биздин кубик Рубигибиз чогулду. Мынакей, баардыгы толукталды. Көңүл буруп, аягына чейин көргөнүңөр үчүн чоң рахмат.